Нарын районуна караштуу Абдылда Аралбаев мектебинде мамлекеттик жыйынтыктоочу аттестациялар жыйынтыкталып жаткан учур. Мектепти аяктап жаткан бүтүрүүчүлөр өз ойлору менен төмөндөгүдөй бөлүштү. Экзамендер жакшы эле сонун өтүп жатат, ойдогудай эле. Ар кандай уруулор деле бар экен, жеңилдер деле бар экен. Мен Кожобекова Амина 9-класстын окуучусумун. Күнү алгебра менен бүгүн кыргыз тил, кыргыз эдебиятынан баяндама бердик. Математикадан эсеп чыгарганбыз. Жакшы эле баары. Мен Эсенгулова Жаркынай, Абдылда Аралбаев орто мектебинин 11-класстын бүтүрүүчүсү болом. Быйыл жакшы эле болуп атат. Буюрса тапшырып бүттүк, жыйынтыктарын күтүп атабыз. Маанайым жакшы. Экзамендеги суроолор татаал эле болду, бирок жакшы эле өзүмдүн деңгээлимде иштедим деп ойлойм. Экзамендер деген билет алып жооп берсе, азыр тест түрүндө келип атыптыр. Анан сизге ошо кандай, нааразы эмессизби? Жок, биз 2020-жылы 9-класста экзамен тапшырбай калганбыз. Себеби бул карантин болуп калып, эч ким экзамен тапшырган эмес. Ошол себептен биз экзаменди биринчи жолу тапшырып атабыз. Тест түрүндө болгону деле жакшы болду. Себеби билет болгондо деген ал билеттин баарын жазып иштешчү да, азыр болсо тестте деген ар кимдин багына жараша болот. Мен кийинки экзамен тапшыруучуларга айтарым, коркпой эле коюш керек экен. Башында кичине коркуп аткам, бир экзамен бүтүп өткөндөн кийин эле коркпой калдым, жазып чыгарса болот экен. Ал эми мектептин завучу Айжан Чоманова буларга токтолду. Абдылда Аралбаев орто мектебинин окуу бөлүмүнүн башчысымын. Мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясы 11-июндан 22-июнга чейин өткөрүлөт. Буга чейин ар бир экзамен берүүчү предмет боюнча консультациялар өтүлгөн. 11-класста 34 окуучу, 9-класста 45 окуучу бул окуу жылы мектепти аяктап жатышат. Мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясынын ар бир предмети боюнча комиссия түзүлгөн. Окуучулар экзамендерге жакшы даярдыктар менен келгендигин көрсөтүп жатышат. 2021-2022 окуу жылы 15-сентябрда башталганына байланыштуу экзамендер да кеч башталган. Учурда күбөлүк жана аттестация тапшыруу күндөрү белгиленип, так маалымат окуучулар жана ата-энелер үчүн айтылды. 9-класстар 5-июль саат 9:00, 11-класстар 7-июль саат 9:00 салтанаттуу түрдө тапшыруу аземи мектепте өткөзүлөт. Сиздер менен Кубанак Жаматов мультимедиа борбору болду. Сак саламатта болуңуздар.